Биздин Кыргыз Республикасынын президент жардыгы чыккандан кийин бир канча бул жыйын болгон. Бул боюнча ички нормативдик документтер да даярдалып келген. Мына өткөн эле жумада баарыңыздар билесиздер, бизди министр кабинетинин төрагасынын орун басары Арзыбек Кожоошов менен биргеликте биз президенттин кабыл алуусунда болуп чыктык. Бул жерде президент аябай өтө мындай кенен убакыт менен ошону менен бирге көңүл Баткен областына көңүл буруп, кандай биз жеңилдиктерди беребиз ошолордун ар бир маселесин мындай такай карап чыкты. Бул биринчи маселе. Бул макамда биз эмнени алабыз? Бүгүнкү күндө Баткен областынын жашоочуларына эң кызыктуу нерсе биз кандай, кайсы тараптан кандай жеңилдик алабыз? Ушул кызык болуп турат да. Бул өзгөчө статуста 4 режим каралды. 4 режим каралды. Бул биринчиси бул өзгөчө салык режими. Экинчиси бул Кыргыз Республикасы Министр кабинетинин тарабынан мамлекеттик кепилдик караган өзгөчө инвестициялык режим. Мындай тагыраак айтканда бул инвесторлорго кандай мамлекет тараптан жеңилдик болот жана кандай кепилдик болот деген маселе каралды. А үчүнчү маселе бул товарларды жана кызмат көрсөтүүлөрдү мамлекеттик сатып алууну жүзөгө ашыруунун өзгөчө режими. Бул деген нерсе мамлекеттик органдар ошол товарларды ошол менен бирге мына кызмат көрсөтүүлөрдү кандай тартип менен алып барат. Эгерде биздин Баткен областында кандайдыр бир кырдаал өзгөрүлүп кетсе, жаман жака бул жерде жана өзгөчө кырдаал деген буйрук чыккандан кийин ар бир мамлекеттик кызмат же болбосо орган бир источниктен товарларды сатып алууга мүмкүнчүлүгү болот. Бул деген эмнени билдирет? Мисалы бизде билесиздер тендер деген түшүнүк болуп жатат. Мамлекеттик сатып алуу тендер деп убакыттан дагы биз жоготуп коюп жатабыз. Тендерде ар кандай нерселер дагы болуп жатат. Эгерде ошондой өзгөчө кырдаал учурунда айыл өкмөт болобу, акимият болобу, башка мамлекеттик органдар болобу, бул бир источниктен келишим түзүп туруп сатып алууга алардын укугу болот да, бул тез аранын ичинде. Бир ушундай жеңилдик бул үчүнчүсү. А төртүнчүсү болсо бул Кыргыз Республика Министрлер кабинети тарабынан аныкталган тизмеге ылайык калкка мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүү боюнча өзгөчө жеңилдик режими деген. Бул мамлекеттик органдар тараптан кандай жеңилдиктер болот? Мисалы мен айтып кетсем, саламаттыкты сактоо тармагын эле айтып кетейин. Бүгүнкү күндө саламаттыкты сактоо тармагында мисалы бизде ошо калкты тейлөө учурунда эгерде биздин жарандар барып ооруканада жатып калса 800 сомдон акча төлөйт. Буну баарыңыздар билесиздер. А биз ошону 50% түшүрдүк. 50% түшүрдүк. Демек биздин жарандар, Баткен областынын жарандары 400 сом төлөп калат. Андан тышкары рентген, башка жана кызмат көрсөтүү багытында акысыз болот. Ушул маселени чечип чыктык. Президент колдоп ушундай чечим кабыл алды. Же болбосо ички иштер министрлигине алып көрсөк, азыр көптөрү бизде Россия Федерациясына барып атат, анан кандайдыр бир документтерди толтурууда биз жана соттолбогондугу тууралуу справка алып жатабыз. Бул акысыз болот 1 марттан баштап. Ошону менен бирге ички иштер министрлигинде кандайдыр бир медициналык комиссиядан өтсө же болбосо жумушка биздин Баткен областынын эр жигиттери жумушка кирип биз иштейбиз деп калса ошол медициналык өткөрүү, кароо, текшерүү акысыз болот. Ушинтип бизде 7 мамлекеттик органдан ушундай бир жеңилдик көрсөтөт да. Ушундай бир 4 режим. Эми караңыздар, 4 режимдин ичинде биринчи режимде эмне дейли? Салык режими боюнча. Салык режими боюнча бул салык режимин 4 түрүнөн бошотуп атабыз да. Бул мүлк салыгы, жер салыгы, киреше салыгы жана сатуудан алынуучу салыктын түрлөрү. Ошол салыктан бошотулуп жатат. Бул биздин жашоочуларга дагы, ошол менен бирге инвесторлорго дагы. Ушунан бизден жеңилдик болуп атат бул 62 айылда. Андан тышкары мына Кыргыз Республикасы Министр кабинети тарабынан мамлекеттик кепилдикке караган өзгөчө инвестициялык режим деген бул инвесторлорго. Мисалы үчүн биз инвестор десе биз түшүнбөшүбүз керек. Инвесторлор бизге инвесторлор бөлүнөт. Ички инвесторлор болуп жана тышкы инвесторлор болуп. Эгерде бизде сиз эле ошол айылда жашап атып эле кандайдыр бир өзүңүздөр
инвестициялык жумушту жасасаңыздар, ошол жерге ишкана ачып калсаңыздар, мисалы, сиздерге жеңилдик каралып жатат да бул. Бул эмнеден жеңилдик? Мен жанагы айткан өзгөчө салык режиминен жанагы мүлк сатып алуудан жер салыгынан бошотулат. Биринчиден. Экинчиден эгер де ошол инвестор 1 миллион доллардан Кошмо Штатынын акчасынан доллардан жогору инвестиция кылса, ошол айга ошондо мамлекеттик кепилдик берет. Эгер де ошонун ишканасы күйүп кетсе, же болбосо талкаланып кетсе, башка бир же кандайдыр бир жаман нерселерге учурап калса, мамлекет ошол акчаны 1 миллион акчаны канча акча ошол жерге сарпылса, ошол акчаны мамлекет кайрадан толуктап берет. А башка областтарга караганда, башка областтар Баткен областына караганда аларга 3 миллиондон жогору. А Баткен үчүн 1 миллион болуп жатат да. Андан тышкары Тоокен тармактарында карап чыктык. Бул билесиздер Баткен областындагы Тоокен бүгүнкү күндө өтө Тоокенге бай. Областыбыз буруса иштетишибиз керек, изилдешишибиз керек и туура колдонушубуз керек бул Тоокенди дагы. Эгер инвесторлор келип 10 миллион доллардан ашык инвестиция алып келсе, акча сарпылса биздин Баткен областына, ошолорго дагы мамлекет кепилдик берет. Жана мен айткандагыдай төмөнкү жогоркуда айткан сөздүн ошондой кепилдик берет. Эгер дагы талкалалы мисалы же дагы кандайдыр бир жаман учурга учурса, мамлекет ошол акчаны кийин төлөп берет. А башка областтарга, 6 областка же Баткен областынан тышкаркы областтарга, аймактарга 20 миллиондон жогору бул. Эгер де 20 миллиондон жогору Кошмо Штатынын акчасын алып келсе гана кепилдик берет. А Баткен областы үчүн, 10 миллиондон гана жогору. То есть бул деген эмне дегенди билдирет? Бул инвестицияларды тартуу максатындагы бүгүнкү күндө мамлекет Баткен областына көрүп жаткан камкордук.